Өрелі өлең сөзді төгіп, бұл күн таласым есігіңнен еніп кірдім. Жумаев Ермат байке, мың рахмат, кеше ғана жомарттығын көріп білдім. Арнайылап кеудеме медаль тақты, сол медальмен алдыңа келіп тұрмын. 2 жыл осы шарыға мэр болған соң, жақсы игі істерін көріп білдім. Сол істерді бұйырса жалғайды деп, Байышбек байкеме де сеніп тұрмын. Сіздер деп келіп тұрған жайымыз бар, оңынан туған халық айыңыз дәл. Астанакулов Байышбек балаңа да игілік деп қол шауып қойыңыздар. Алла деп есігіңнен аттаймын да, я Алла, басымыздан бақтайдырма. Қалыстар үшінші рет шығарған соң, бұйырса сеніміңді ақтаймын да. Таласымның ел жұрты, қайдасыңдар? Қолдасаңдар, алдыңда шаппаймын ба? Сіздерде ел мен жұртым қолдау берсе, тосырқап осы жерде тоқтаймын ба? Қолдарың шаршағанша қол шапсаңдар, аяғым шаршағанша шаппаймын ба? Уа, е, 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 бе. Қасыма Темірбектей келген ақын, шабысың әрқашанда төрге жақын. Тоқтоғұлдың өзіңдей баласы ғой, тоқтамайтын нысанаға мерген ақын. Өткен жолы егемендік күніндегі ел аралық айтышты жеңген ақын. Әр сөзіңді тұрардай үлгетуге, ал ақындар көшсін деп міндетіне. Елмирбектей ағамның атын айтсам, ең бірінші тұратын жыр бетінде. Марқұм ағам дүниеден өткен кезде, бүкіл қазақ қайғырған бұл ретінде. Есесіне артында шәкірт қалды, Темірбекті айтайын бұл ретінде. Осындай шәкірттерді даярдаған, қол соғайық ұстазының құрметіне. Уа, е, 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 бе. Талас сені алақанда әлдилейді, әрбір төккен өлеңің жаңбыр дейді. Тоқтоғұлдың жігіті аман болса, дәл бүгін алдарыңда ән гүлдейді. Елмирбектей ағамның шәкірттері орындары бәрінің төрден дейді. Дәл осы айтысқа да бір ғана емес, төрт-бестен шәкірттері келген дейді. Шәкірттері тоқтамай шаба берсін, қалайша ел ырына тербелмейді. Осындай шәкірттері аман болса, Елмирбектің есімі мәңгі өлмейді. Ауа, е, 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 е. Таластын эли жакшы эле, булар талантка колун чапчы эле. Акынды сыйлоо жагынан арубактан аст эле. Талас деген мыкты деп далай таасындуу эрлер айтты эле. Таластын баркын боорум, сен ташкындап өттүң жакшы эле. Ой боорум, мында мелтиреп отуруп алып келтирет. Жигердүү жана намыстуу, жеңил сөз айтпайт элчилеп. Урматтуу кыргыз элине ырдайын мен да сенчилеп. Жан бооруму мактап олтурса, чиркин ай, жашагың деле келтирет. Казак, кыргыз бир элбиз, кадырын көптүн билербиз. Анткени ойлоп олтурсаң, казак менен кыргыздын короосу бирге королош, малы бирге жоролош болгонун айтып ырдайлы. Экиң элдин көңүлү толгонун айтып ырдайлы. Бектей болгон жан досум кашыма келген турбайбы, боорумдан бүгүн садага болоюн шерик сага да. Анда мен не деп ырдаймын алдымдагың агама? Элмирдин алгам үлгүсүн, элиме сен да сабала. Кыран досум, бар болгон, кыргызга жаман санаба, кыргызга жаман айтпагын, эскертейин сага да. Анткени калайык элимдин намысы үчүн ай, менин кара бир башым садагаң. Эми боорум, келе көр, эрги ырдап бере көр. Бүгүн мындан ой карасаң, Таласымдын өзгөчө тою болуп жатканы, акындардын ырдарга ою болуп жатканы. Ачык болсун ар дайым агайын элдин асманы, айтылып кетсе жарашат агайын элдин дастаны. Токтогул атам айткандай, сегиз күлчө сегиз эт себелеткен Таластык, кайран этти күлчөгө тебелеткен Таластык. Таласым деген Таласым, ардактаган Манасын. Таласымды көргөндө аккан сууну бургандай, асыл адам туңгандай, те Кароол чоку төрүнөн хан Манас карап тургандай, чоң чокунун үстүнөн чоролор карап тургандай. Андыктан, досум, экөөбүз бийигирээк ырдайлы, пендечиликке булганбай. Анткени ойлоп олтурсаң, устатым улууң Элмирбек экиң элдин жайын бир айтып кеткен ырчы эле, далайлаган ынтымак камтып кеткен ырчы эле. Агайын элдин алдында эргип ырдап турчу эле, көңүлдөрү тим эле сергип ырдап турчу эле. Эмиң эки элдин айтсам жайынан, экиң эл бирдей тааныган. Асан Кайгы жөжөнү, кет букаң алдар көсөнү кеп кылып айтып өтөлү. Алардын ар кайда турмуш чачса да, Ала Тоо болгон өзөгү, актан берди качаган артык тууган пашадан, Кабыл Иса Махамбет кадыры бийик пашадан, Букар жырау Сүйүнбай өлчөлүң өмүр өткөнчө өлкөңө кызмат жасаган, Кыдыр Дарып Жамбылды кылымдан аша жашаган, Шаңгерей менен Шакарым Шаказак билет атагын. Казагымдын бүгүн бир тегин айтып жатамын. Болбосоң, ойлоп олтурсаң, Кемпирбай менен Каңтарбай кемибес дайра чалкардай. Сен мен казактардын кыраанын санап мындан олтурам. Агайын элден өзгөчө коебуз кантип баркалбай. Сен да кыраандарың кыргыздын санап бергин, боорум, кала көрбөң айта албай. Анткени ойлоп олтурсаң, ушул турган Таластын эрлери да көп болгон, шерлери да көп болгон, акындары көп болгон, асылдары көп болгон. Сен да, боорум, буйруса, Таласымдын өзгөчө талпынтып ырга камтып бер. Жалпы кыргыз эл келди, жарпын бүгүн жазып бер. Мен казактын кыйындарын ырдадым, боорум, сен кыргыздыкын айтып бер. Темірбектей бауырыма сенемін дәл, бауырлықты ту қылып келемін дәл. Қырғызға тиіссең болды, аямайым деп тиіспей жатып, осы менде нелерің бар? Мен қырғызға жат емеспін, енді айтайын. Өлеңіммен көп алған көлемім бар. Парижде үш медальді алған кезде Инстаграмда құттықтаған өлеңім бар. Қазақстанда талай рет қырғыз шардап, сенбесеңдер, оған да дәлелім бар. Ардақтаған қырғыздың баласында бектейтін балаң келді дәл осында. Мені бір шықпай жатып жау көресің, көрдім ғой бауырымның шамасында. Қазақтың улыларын жаттап алып, байқаймын, өлеңіңді соғасың да. Мен қырғызды білмейді деп отырсың ба? Егер айтсам, құлақты саласың ба? Алтын көпір домбырамен жалғап жүрмін қырғызым мен қазақтың арасында. Әлі де біткен де жоқ өлеңдерім, қаншама бүгін халық келер дедім. Екі елдің ырын ырдап жүргеннен соң, осындағы халайық көрер дедім. Дәл бүгін үшінші рет шыққаннан соң, сіздерге сеніп шықтым, көрерменім. Екі қолды аямай қол соғып қой, қонақтың бағы шапсын дегендерің. Ай, ей, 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 бей. Сіздер үшін толғатып жыр әнімді, өлеңімнен ағыздым бұлағымды. Ер менен шерлерді айт деп сен отырсаң, шерді айтамын, ал салғын құлағыңды. Екі елге көрсеткен ірілікті, үш адамның бастары бірігіпті. Садық Шердей ағамды кім білмейді, айтыс үшін көрсеткен ұлылықты. Ең бірінші айтыш фондын ашқан кезде, қара қазақ қырғыз баштары бірігіпті. Қош бәйге деп ерекше айтыс жасап, ақындар екі арада жүгіріпті. Болот Шердей атамның атын айтсам, марқұмның ұл есімі ұғынықты. Қырғыздың көк бөрісін көтерем деп, қызмат қып белі дағы бүгіліпті. Баткен Шердің мен үшін орны бөлек, мен айтпасам, сірә да кім ұғыпты. Манасты бүт аламға танытам деп, рухымен байқатқан ұлылықты. Үшеуінің есімі ұлық деді, қырғыздың жігіттері рух деді. Көк бөрің бар, айтышың бар, манасың бар, біз келдік аттың басын бұрып бері. Үшеуі де бұйырса асқақтасын, бар әлем қолын соқса тұрып тегі. Қырғызымның рухын асқақтатқан, мың жашасын Таластың жігіттері ау, ей, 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 бей. Арналса сендер үшін өлеңдерім, салайын төленердің төлерінегін. Түгелбай Қазақовтай ұлдарыңды көрсем болды, бірден сәлем берем дедім. Кеше ғана сол кісіні іздеп келдім, бұл сөзге нанасың ба, көрерменім? Екі жол маданиятта министр боп, жаңғыртқан қырғызымның өлеңдерін. Қырғызымның ұл өнерін асқақтатып, қанша жыл қызмет қылған кемеңгерім. Мен сіздерге бір сұраныш айтайыншы, сұраныш болмас елге келер ме едім? Ел батыры дейтұғын бір атақты бірге алып беріңдерші, көрерменім. Иншалла, президент мырзамыз да ел батыры атағын берер дедім. Екі қолдап аямай қол созыңдар, қол соғыңдар, ушул сөзім тура сөз дегендерің. Ай, ей, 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 бей. Отырсам өлеңімді жалғап көкке, сахнадан кетпеспін сарнап текке. Қырғыздың жігіттерін дүлдүл дейді, әрқайсысын алатын үлгім дейді. Табылдыдай ағамыз қалыс болса, сіз үшін жүрегімде жыр гүлдейді. Кешегі Тыныбектей чоң атаңды бұл күні ел ішінде кім білмейді? Бүкіл елден ап жүрген батаны бар, бүт аламға жашаған сапары бар. Манасшының манасы болғаннан соң, ел ішінде ешкімде жоқ атағы бар. Керегең әрқашанда кеңейсін деп, еңбектер ел ішінде еленсін деп. Иншалла, бар қырғызға тілек қылдым, батырлық рухтары көбелсін деп. Дүниеге келетін әрбір бал, дүниеге келетін Құдай қалап, Тыныбектей мықтылар көбейсін деп. Ай, ей, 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 бей. Ешқашан тіремейтін отқа бас, топқа басын. Дәл бүгін қосылған соң топқа басым, әрине, мәре жақты бетке аласың. Темірбектей бауырыма мен ризамын. Бауырлықтан екі елге шеп қаласың. Дәл осындай қонақжай ел тұрғанда, Қазақстаннан әлі талай кеп қаласың. Тоқтығұлдың баласы, жалғап жібер, ыр айтқанда кезек ап тоқтамасын. Ей, ей, ей. Кененди сүйөт кенендер, тереңди сүйөт тереңдер. Могул жерден ол турган элимдин баары кемеңгер. Казак бауырым айткандай, анда бирөө колду чабалы, Түгөлбайдай атамдың эл баатыр болсун дегендер. Алтынын агызгандарга ачуу кебин айтпаган, күмүшүн күйгүзгөндөргө күн маанайдан кайтпаган, намыстуу жана ыймандуу наркын бекем сактаган. Казакты душман көрөт деп катууң айтпа, жаш балам. Казактарды сен билсең артык көрөм башкадан. Казактарды мен дагы канча жерде даңктагам. Казактарды мактабайм, казак менен мактанам. Анткени ойлоп олтурсаң, дүнүйөдө карасаң, канчаң элдер жүрүшөт, казак менен кыргыздай жакын болоң албастыр. Эченде шайтандай болгон ырчы көп, акын болоң албастыр. Боорумаң окшогон акын болоң албастыр. Таластын айтып атагын таамайрың жалгаштыр. Анткени ойлоп олтурсаң, Талас деген билесиң, коногу келсең алдына кыянатты кылбаган, төккөн жана ырдаган, төкмөлөрүн сыйлаган. Арубактан ойлосом, айтышка бүгүн өзгөчө аксакалдарын жыйнаган балбандардын Таласын мен айтпасам кыйналам. Балбандары Таластын кулактары сынса да, духу бирок сынбаган. Ардактуу боорум, бекемсиң, ал жагын жакшы сезерсиң. Агайын элге келгенден алгалап сен да чеченсиң. Ардагым, элди мактасаң, алтаным Элмир айткандай, оригинал казак экенсиң. Сага окшогон буюрса оригиналдар көп болсун, агайын элде сөз болсун, акыйкатты дайыма көрө турган көз болсун. Эмиң ушул Таластан өткөн экен жеңи жок, айтылууң атам жеңи жок, айтышарга теңи жок, төкмөң атам жеңи жок, төгүшөргө теңи жок. Андай болгон залкарлар арабыздан эми жок, ак деңиз экен чеги жок, оң ак дайраң экен жээги жок. Ошондуктан ойлосом, жеңи жок төккөн аккан суу, жер аламга жаккан суу, о тажиктерди баккан суу, тарарыктан ашкан суу, Асылбек байкем айткандай, чоң капкада жаткан суу, чоң талаага кетем деп чоң капкада жаткан суу, канчалаган ошол суу, казактарды баккан суу, айта берсең аккан суу. Ошондой болгон буюрса Таласыбыз бар болсун, Манасыбыз бар болсун. Жалпыңарга, туугандар, жараткан Кудай жар болсун. Эл ичинде дайыма майрам болсун, шаң болсун. Анткени ойлоп олтурсам, тойгонго кылып канагат, торпокто жаным багалат, ушул дүйнөң аманат, устун болуп ким калат? Калкка кызмат кылбасак, каска калат жаманат. Дал ошонун сыңары, устун болуп ким калат? Элге кызмат кылалы кыргыйдай гана сабалап, эбегейсиз зор дөөлөт эмгектен гана жаралат. Казак менен кыргыздын ынтымагы чың болсун, жашоолору тың болсун, укканы жалаңыр болсун, эл ичинде сыр болсун. Мындан аркы жашооңор жакшылык менен коштолуп, жалпың элде топ болуп, жамандык деген жок болуп жүрсө экен деп тилейле. Бактаалайга кыргызым жетсе экен деп тилейле, андан ашып буйруса кетсе экен деп тилейле. Таласым менин Таласым, кыздары кыя баспаган, келини жүзүн ачпаган, уулдарың ойлосом карыга катууң айтпаган, касиетин сактаган Таласымды бүгүн бир тактап өтсүн жаш балаң. Ошондой болуп ойлосом, ал жагын айтып ырдайбыз. Эми калкым, ойлосом, карылардан барк кетпей, жаштарыңан нарк кетпей, элибизден салт эчпей, жаман жуман калк дешпей, жакшылыкта бололу. Жың айтар ойду тактайлы, санжыраны жаттайлы, уундай эле барктайлы. Анткени ойлоп олтурсам, каадан аркың бузулса, калк убалың эселейт, мамлекеттиң азастан маңкурттукка жетелейт. Карыларың бузулса, кадырыңдын кеткени, кайгыңдын өчкөнү, жаштарың эгер бузулса, жаргуланып көчкөнү. Ошондуктан, туугандар, хан бузулса, так кетет, так. Бузулса калк кетет. Ошондуктан, туугандар, хандан кетпей калыстык, балдардан кетпей калпыстык. Ар убактан ушундай жакшылык болсун калкымда. Жакшы жашоо бар дешет жакшылыктын артында. Ынтымак болсун калкымда. Ырыстуу жашоо бар дешет ынтымактын артында. Таласка келип ырдамай, төкмөлөрдүн салтыда, акындардын даңкыда. Таласымдын буйруса, жетели калкым баркына. 80 жыл деген кеп экен, андан дагы буйруса аша турган кез келсин. Эчен деген кылымды баса турган кез келсин. Айтылуу Талас, кең колум, акынга чапчы кел колуң. Айланайын, кең колум, анда чапкын кел колуң. Ошондуктан, туугандар, агайын элге бүгүн бир алакан чаап, кол чаап, аянбастан мол чаап. Элибиз сүрөп турушса, акындар турат сөз таап. Ошондой болсун ылайым, ошону берсин кудайым. Нетели боорум эми биз каадан арктын, сиз дагы кадырын далай сезиңиз. Бузулбасын элибиз, сатылбасын жерибиз, кемибесин чегибиз. Урпактарды буйруса наркын билген уул кылып өстүрө алсак эми биз, ошондо кыргыз элине буйрусаң оомат келет кемигиси. Темирбек, талабыңыз ақ талап қой, ырларың ел есінде сақталат қой. Ырдаса тоқтамайтын мына бала Жеңішбектен өтіп кеткен автомат қой. Дауысың алып отқан жоғары бар, жырыңның ішіндегі керегі бар. Дыханяң жетпей жатыр, байқап тұрмын мен. Ырдайын, сен кішкене демалып ал. Темірбектің шабысы бөлек бүгін, бауырымның бағаласам елеп құнын. Премьер-министр боп қазір ғана Байсалып Еділ байкем кебет бүгін. Еділ байке, ортамызға қош келдіңіз, сізге де салам беріш керек бүгін. Тұп тура мен шыққанда сіз кел, тұп тура мен шығып ем, сіз келдіңіз. Ақындардың бағалап елеп құнын. Әй, менің Еділ байкем біледі ғой ақынның қайсын тыңдау керектігін. Ай, ей, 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 ей. Жырласам қырғыз дейтін бауыр ұлтты, көп көрмеген бауырлар сағыныпты. Жұмаев Ермат байкем бүгін дағы гүрмандар арасынан табылыпты. Ермат байке, сізге де чоң рахмат. Қаншама жақсы іштер болыпты. ГКМБ, МВД бар, прокуратура, бәрі жаңа ғимарат салыныпты. Арайлап атып тұрса ақтаң бүгін, қонағың жырласын деп атпалы жырын. Мен өзім жақшылық деп түсінемін жаңа ғимарат салдым жатқандығын. Екі бірдей кіші парк салыныпты, жастар куә соған барып отқан бүгін. Талас бүгін күн сайын өсіп жатыр, арайлап атып жатыр ақтаң бүгін. Жап жаңа аэропортты жаңа айтқам, барлығыңның есіңде сақталдымың. Қырғыз елі тарқамас ұлыс болсын, тілек айтсам ниетім дұрыс болсын. Сіз атқарған іштерді жалғаштырар, жаңа мерге жақсы бір жұмыс болсын. Бүкіл елдің барлығы бата беріп, бастарыңа бақтарып ырыс қонсын. Қырғызстанның қауіпсіздігін күшейтем деп істеп жатқан жұмыстарың дұрыс болсын. Ең бастысы тілеймін тыныштықты, қырғыз елі тарқамас ұлыс болсын. Қауіпсіздік мықты болып осы елде, әр қырғыздың ұйқысы тыныш болсын. Ай, ей, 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 ей. Бірі боп келгеннен соң шабыт дердің, Таласқа алтын көпір салып келдім. Уақыт, ақындар. Қазақстанды көктемде су басқанда айтпай-ақ өздерің ақ анық білдің. Анық көрдің. Фура, фура көмектер жібергенде қырғыздың бауырлығына қанық болдым. Одан бері сіздерді көрмесем де, дәл бүгін, Аллаға шүкір, анық көрдім. Сондықтан да Қазақстанның ақ сәлемін, алғысын сіздер үшін алып келдім. Сырыңды сырлассаң, тек қырғызбен сырласасың. Сырыңды бауырға ашпай, кімге ашасың? Көмек берер бауырың тұрған кезде, қай қиындық болса да қырдасасың. Ең бастысы, бауырлық мәңгі болып көрмек, көрген жандар осыдан үлгі асасын. Қырғыз қазақ бауырлығы мәңгі болып, әрқашан екеуі де мың жасасын. Ай, ей, ей, ей. Алайық демеш. Қазағым, айтайын, бұл катуу таарынса дагы, мен Касым Жусуптун уулумун. Кызмат кылган калкына өлүмгө кабылса дагы, өлкөмдү даңктап ырдаймын, боорум өпкөм жарылса дагы. Анткени эчен мага сиңделең Элмирбектин сабагы. Астанада сен жүрүп өнгөн казак экенсиң, чоңдоруңду көп мактап көнгөн казак экенсиң, кошоматка келгенден өлгөн казак экенсиң. Анда эмесе, боорум, ал жагын кандай кылар экенсиң? Анткениң акын келсең ардактап өпкөн Талас эмеспи, аким келсең ашатып сөккөн Талас эмеспи, акының келип бу жерде төккөн Талас эмеспи? Таласымдын батасын кулагыңа илип кой. Мында казак бүтүн тараган музейи турат бабаңдын. Бул музейге кирип кой, анан чоңдордуң анча мактаба, төрөнүң эмес, төкмөнү Таласым сүйөт, билип кой. Жырыңның мен ақтарсам парақтарын, Темірбекке ғұмыр бер, жаратқаным. Төрелерге мен салам беріп едім, чоңдарды мақтайды деп далақтадың. Мен мақтасам, шын жүректен алғыс айтып, әрқашан оң болсын деп талаптарым. Сен бірақ та мынаны еске сақта, үлгімен осы болсын сабақтарың. Сен сөксең, сөге бергін керек болса, жақсылығын айтамын арақтаңын. Өйткені анткені біз қонаққа барған кезде бөтен үйді жамандамайды қазақтарым. Ей, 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 ей. Тар тыңдайтын шығатұғын өлең сөз бар, таудан биік, теңізден терең сөз бар. Мен айтсам, жақсылығын айтып жатырым. Мақтаудан өлген қазақ деген сөз нар. Бұндай сөзді айтпағын сен біздерге, біздерде барлығынан терең сөз бар. Өйткені әр қазақтың санасында жақсының жақсысын айт деген сөз бар. Ай, ей, ей, ей. Казактан келген дос белең, бизде конок койдон жош деген. Эми, досум, ойлосом, айтышууга сен менен айта турган сөз белен. Жаманда деген жери жок, ал жаман айткандын эби жок. Ой, бокто деген жери жок, болбой турган эби жок. Эмиң Эдил ага келипсиз, сиз таң акыйкатка шериксиз. Ой, сиз да мына келсеңиз, далайлаган маселең, ошонун баарын жеңсеңиз. Кээ бир жеринде Таластын газы жок деп мен уктум, газ киргизип берсеңиз. Болбосоң, ойлоп олтурсам, келиңиз, ага, келиңиз, келе турган жериңиз. Айтканымдың аткарсаң, ардактап алат элибиз. Анан таза суу чыкпайт деп уктум, суу чыгарып бериңиз. Анткени шекер жакта, баяке, аны айтсаң ичиң эзилет. Айтылуу Чыңгыз ордосу бүтпөй турат, кечигет. Айтматовдун ордосун буйруса бүтүргүлө тезирээк. Убакыт, акындар. Акындар багаланса куну менен, Темирбек түйреп түйреп тили менен, Эдил байкем айтысқа келген кезде тапсырма берип жатсың міне деген. Бауырым, сен айтпай ақ бұл кісіге президент айтып жатыр шыныменен. Барлығынан хабардар ел ішінде. Бұл кісіні халықтың ұлы дерем. Алдыңда сөз сөйледік алып тарша. Темірбектің тапсырмасы анық болса, қол алысып осымен қоштасайық, шайырлар шабар жерге шауып болса, қырғыздың кең даласы аман болсын, тек осындай тойларда жолыққанша. Эй, баракелде.